Эл үчүн кызмат кылган чалуу борбору болсун. Күчөбүз. Бүгүн түндүк электр ачык акционердик коомунун базасында кол борбор ачылды. Мунун максаты абоненттерден келген чалууларды, кайрылууларды жана даттанууларды кабыл алууну жакшыртуу, жарандарга өз кезегинде сапаттуу кеңеш берүү. Сегодня в день наш профессиональный праздник, день энергетика, мы открыли свой колл-центр. Бүгүн бизде кошум айрам. Энергетиктер күнүндө биздин мекемеде жаңы кол борбор ачылды. Жарандарыбыз 24 саат бою 12.09 кыска номуруна чалып, энергетика жаатындагы маселелерге жоопторду алса болот. Биз келип түшкөн кайрылууларга мониторинг жүргүзөбүз. Кайсыл жаатта көйгөйлөр көп экенин аныктап, жаралган маселелердин алдын алабыз. Ошол эле учурда биздин кызматкерлерибиздин абоненттерге берген кеңештери менен жоопторуна, дегеле кызмат көрсөтүүлөрдүн сапатына дагы көңүл бурабыз. Какие виды жалобы поступают? Түндүк электрон чалуу борборун салганбы? Сизде эле сөз жок болуп атат, э? Сиз мына кылыңыз. Азыр үйдөгү баардык сиздин электр приёмниктериңиздерди баардыгын өчүрөсүз. Өчүргөндөн кийин счётчиктин жанына барасыз. Счётчиктин жанында автомат бар. Автоматты өчүрөсүз, кайра күйгүзөсүз. Күйгүзгөндөн кийин счётчикте кнопка бар. Ошол кнопканы 20 секунд бассаңыз, сиздики электроэнергия күйүшү керек. Кол борбордо жарандардын чалууларын 20 жакын оператор күнүтүнү 24 саат бою 2 нөөмөттө кабыл алып, тиешелүү суроолоруна жооп берет. Мындагы адистер сынактын негизинде ишке алынган. Бул жакта биз абоненттердин арызданууларын алабыз. Биздерге бизге чалат, мисалы ар кандай ситуациялар болот. Кээ бирөө азыркы лимит киргендигинен улам баягы кээ бирөөнүкү нагрузканы көп колдонгендиктен счетчик автоматтуу түрдө өчүп салат да. Ошол убактарда бизге көп кайрылуу болот. Анан дагы аварийный убактарда, мисалы авария болуп калганда, биз ошолорду арызданууларын биз бияка алабыз, компьютерге алып, анан диспетчер көрөт. Диспетчер өзүнүн оперативный бригадаларын жөнөтүп, аларды ошо чогонго аракет кылат да. Белгилей кетсек, кол борбор Чүй, Талас облустарынын жана Борбор калаанын абоненттерин тейлейт. Бүгүн бөлүмдүн ачылуу аземине энергетика министри Доскул Бекмурзаев катышып, бул борбор биринчиден абоненттердин энергетикадагы көйгөйлөрүн чечүүгө, тармакты оптималдаштырууга мүмкүнчүлүк түзүп берерин айтты. Бирок бүгүнкү күндө бул колл центр ачылышы бул эң биринчисинен элге, биздин элибизге, абоненттерибизге удобство деп эсептейм. Андан тышкары өзүбүздүн энергетика секторун карап аткан, тейлеп аткан өзүбүздүн бригадаларга, диспетчерлерге, главный инженерлерге, начальниктерге бул жерде анализ жүрөт. Кайрдан көп звонок келип атат, естественно айрда кандай маселелер бар, ошолордун баардыгы анализ жүргүзүп, мына круглосуточный сменада өзүбүздүн персонал айтып турат. Эми жарандар электр жарыгынын өчүшү тууралуу маалыматтарды же үйдө жаралган электр энергиядагы кандайдыр бир көйгөйлөрүн 12.09 кыска номуруна чалып биле алышат. Чалуулар акысыз жүргүзүлөт. Айдар Темиралиев, Жантай Макенов, Пирамида.